15-июнь күнү соттук отурум учурунда Нурланбек Тургунбек уулу сот ачык жарыяланып, коомчулук баардык жагдайларды билсин же башкача айтканда, ким ак жана ким кара экенин билип алышсын деген өтүнүч менен кайрылды. Бул жерде отургандардын баардыгы сот адил, калыс, ачык өтүшүнө кызыктар адамдар жана ошонун үчүн да тез арада бул ишке тентик чыгарыш керек. Себеби бул тарыхый сот жараяны. Бул жерде жок нерседен бир атайын бир ушундай маселеге келдик. Бул тарыхый жараян болуп калат. Андыктан ак ак, кара кара деп чегип койгондо, бул жерде отургандардын баардыгы ошол эле учурда коомчулук да кызыктар. Ошон үчүн биз жараянды мыйзамдын чегинде, баардык мыйзамдын талаптарына ылайык өткөрөбүз десек, анда биз башынан ээрге түз отуруп, ушул кемчиликтерди, ушул баягы терс көрүнүштөрдү жоюп алышыбыз керек. Баардыгыбыз кызыктарбыз ушул эртерээк бүтүп, кыргыз эли, коомчулук билсин ак караны деп. Андыктан мен ойлойм, ушул маселени сиз чечип, бүгүн чекип койсоңуз, анан кийин убактылуу бир күндөн кийин кайра баштап, баардыгын так, мыйзам талабына ылайык, адилет сот жараянын өткөрүүгө чоң мүмкүнчүлүк түзүлөт деп. Ошон үчүн мен сизден өтүнөм, туура чечим, адилет чечим кабыл алышыңызды бул маселеде. Рахмат. Андыктан көрөрмандарга Нурланбек Тургунбек уулунун айтканы, актанганы туурабы, аны кийинки тасмадан көрөлү. Камчыбек Ташиевдин үстүнөн козголгон кылмыш иши. Бийликти алмаштырууга аракеттер болгонбу? 75 аксакалдын максаты эмне болгон жана алардын артында кимдер турган? Ушундай сыяктуу коомдо көп талкуу жараткан суроолордун жоопторун ушул видео тасмада көрүп алсаңыздар болот. Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын мурунку жетекчиси Камчыбек Ташиевдин пландарынын негизинде өкүл атасы Бекболот Талгарбековдун жетекчилиги астында жана коомдук ишмерлер Эмилбек Узакбаев, Курманбек Дыйканбаев, Курсан Асанов, Аалы Карашевдин жана башка мамлекетке көрүнүктүү ар тармактын өкүлдөрүнөн турган топ түзүлүп, конституциялык түзүмдү ыдыратып, мөөнөтүнөн мурда коомчулуктун басымы менен шайлоону өткөзүп, президентти күтүүсүздөн алмаштыруу сценарийин ойлоп табышкан. Алар түзгөн план боюнча массалык маалымат каражаттары, жалданма журналисттер, социалдык тармактар жана аларды колдонуучулар аркылуу эл арасында ар кандай кептерди таратып, коомчулукту даярдоо кызматына журналист Нургазы Анаркуловду Камчыбек Ташиев дайындаган. Ал эми Жогорку Кеңеште Камчыбек Ташиевди аталыкка теңеп, генерал тараптабыз деген депутаттардын жардамы менен, башкача айтканда, ошол учурдагы спикер Тургунбек уулу Нурланбек жана депутат Курманкул Зулушевдердин демилгеси менен 75 аксакалдын катын мыйзамдаштырууну мерчемдешкен. Ал гана эмес, мыйзамсыз иш аракеттери ишке ашып кетсе, өзүлөрүнүн кызматтык орундарына Курманбек Авазов жана Элдар Жакыпбековдорду мураскер катары даярдап, андан аркы боло турган иш аракеттер бир гана Камчыбек Ташиевдин көргөзмөсү аркылуу болоорун тергөөнүн жүрүшүндө белгилүү болгон. Жыйынтыгында бул пландар ишке ашпастан, Камчыбек Ташиев кызматынан алынып, үстүнөн оор беренелер менен кылмыш иши козголуп, сценарийди ишке ашыруучулар төмөндөгүдөй көрсөтмөлөрдү берүүдө. Талгарбек уюштурган экен деп мага Эмилген Узакбаев, депутаттар дозого деп чуркап жүрөт. Талгарбек менен ким болуп кетет, Узакбаев кетет. Кезексиз. Конституцияга туура келсин деп. Эрте шайлоо болсо, эрте шайлоо болсун деген ой кетти. Анан кол коюп койдум. Болду. Досрочный выборы дегенге. Менин фамилиям бар, досрочный выборы деген. Кол койбосо болбойт, койгула деди деп айтылды, мына ачыгын айтайын. Ким тарабынан айттыңыз? Жок, Узакбаев айтты. Кол койбосоңор болбойт, коюшуңар керек деп айтты. Талгарбеков даярдады. Сураган. И бул Талгарбековдун тапшырмасы деди. Бекболот Талгарбеков колдоп берсеңер деди. Тарап берди, окудук. Биздин саясий жетекчиликтен маалымы бар адамдар бар деп. Мен эми өзүм ойлоп чыкмак белем, сөзсүз саясий жетекчиликте колдоо бар. Бекболот Таларбеков, он меня попросил. Мы готовим обращение к президенту, чтобы президент провел новые выборы и чтобы он сидел еще два срока, то есть по 5 лет, 10 лет. Примерно 7-или 8-февралда Эмил Узакбаевич телефон чалды: «Чыга коесузбу, мен келе жатам», — деди. Текст менен тааныштым. Анан мунун эмне кереги бар деп сурадым. Сурасам, ушуну суранды сизге кол койдуруп жатам, мына буларды деле кол коюп берди, кол коюп берсеңиз деди. Сын пикирдин азыр кереги жок, өнүгүү жакшы десем, тексттин автору башка, мен просто сизге кол койдуруп алып барып берем, замечанияны айтам. Эмне мамиле бар? Мамиле бар. Мен чалганмын телефон. Эй, мына Талгарбек өзү чукулуп атат. Улан. Эмне кылам десем, айтты. Эми өзү чогултса, өзү билет деди өзү. Уюштурса. Ал ошол күнү эле Турцияга учуп кетти. Көргөн да жокмун, билген да жокмун. Мен эмне, эки башым бар беле, бир башым бар деди. Жок, ал жакта мен макулдашкан жок. Мен сурап берсем, мени жаман көрүп айтып атат да: «Сен эмне, эки досту колдобойсуңбу?» — деди. Действительно басым жасады. Талгарбеков Бекболот, сенин аксакалдардын төрагасы келди Тартууга деген. Бильярдный. Давайте попросим президента Жогорку, чтобы провели досрочные выборы. Болду, я подписал. Всё. Анан мынау бир эки кол койдуруп кой деди, тааныган. Мен да кол койдуруп койдум. Ошону мойнума алам. Бекболот, он же ясно, он был ведущий. Эмил Узакбаевде водитель болуп иштейм. 10-февралда Турдубек Мамбетов деген досу келди. Досу келип, бир папка берди: «Ушуну Жогорку Кеңешке таштап койгула», — деп. Андан чыгып, Жогорку Кеңешке барып, катты таштадым. Тартууга деген бильярд Курманбек Дыйканбаев менен Жансүгүров Медетбек Кажолов. Себеби дегенде, алар президент Садыр Жапаровду колдогон адамдар. Мен эгер Кыргызстан жемирге көтөрдүм. Себеби дегенде, талаш тартыштын күчөй баштаганы себеп болду. Нургазы Анаркулов Камчыбек Ташиевден кандай тапшырмаларды алган жана кезексиз президенттик шайлоону кантип өткөрүү пландарын ачыктап бергенин чогуу кулак салалы. Сизди шектүү катары сурап жатам. Сиз болсо уже өтүнүч келтирдиңиз. Значит, сиздин өзүңүздүн коопсуздугуңузду сакташ үчүн жашыруун түрдө көрсөтмө берип жатканыңызды тууралуу өтүнүчүндө көрсөттүңүз и сурак кылуу учурунда өзүңүздүн жактоочуңуз жок сурак кылуу, э? Ооба, туура. Себеби сыр сакталбай калат, э? Ооба. Эми өзөгүнө өтө турган болсок, мен ушул жылдын, 2026-жылдын 15-январында Камчыбек Ташиев телефон чалып. Канчанчы январында? 15-январында. Телефон аркылуу, э? Телефон аркылуу мени өзүнө чакырды. Биз анын кабинетинде бир саатка жакын сүйлөшүп отурдук. Сизге Камчыбек Кудусаевич сизди биринчи жолу, анан экинчи жолу чакырганда элге кайрылуусу тууралуу айтты беле сизге, айткан эмес беле? Бардык фактылар жана көрсөтмөлөр Камчыбек Ташиевке келип такалганда, ал айласыздан ар кандай психологиялык ыкма жана ар түрдүү манипуляцияларды колдонуу менен жоопкерчиликтен качууга аракетин жумшаган. Айтыңызчы, Анаркулов Нургазы менен жеке жолугушуу акыркы жолу качан жана кайсыл жерде болгон? Так, менин кабинетиме келген дискосунун ичинде жок, где то февраль айынын башында болсо керек. Февраль айынын башында бир маселе талкуулап, ГКНБ. УКМКнын мекемесине. Мекемесинде менин кабинетиме келди. Канча жолу жолуктуңуз эле? Бир эки жолу жолугушсак керек, эсимде. Если надо, дойдем, если до суда, в суде буду отвечать. Я тоже уже начну понимать меры уже. Мен министерство хозяйства иштеп көргөн жокмун. Ушуну кетирбей, ушуну кармап калайлы деген ниет болуш керек да. Калган секин секин боло берет. Адам чыгат. Все должно быть конфиденциально. Бир жака чыкпасын, кайда ушундай чыкпасын. Чыкса эле, я готов в любой момент чыгып, официально выступать этем. Любой момент чыгып айтам. Могул азыркы затишье — это обманчивый затишье. Эл бир эле кичине эле козголуп алса, кийин уже козголо берет. Миң аял көчөгө чыкса, эмне кыласың? Артынан дагы миң эркек чыгат. О, ата энелери сабаганын көргөндө балдар уже бүттү уже. Эч ким сени сала албайт. Башталат. Сен муну миң жолу баштан өткөздүк го муну. Камаса бешөө камалат, 10у камалат, 100ү камалат. Элдер айтып атат: «Камаса 1100дү камайт, 9100 калабыз» дегенсиз. Анан баягыдай болуп, анан эле 2010догудай, 2011, 12дегидей жол тосмойлор, жол ачмайлар, аякты басып алды, биякты басып алды, ызы чуу, уруш талаш. Анан эл азыр возбужденный болуп туруп, нормально болуп кетиши. Биякта уже невозможно, токтото албай каласың элдичи. Вот эти сегодняшнее затишье обманчивое, имей в виду. Мынау эңизги баягы жанагы ким эле, компроватчылар жана башкалар, тигилер, булар шакал окшоп эле карап турат. Тергөө амалдарын жүргүзүлгөн учурда күбөлөрдүн өтүнүчүнүн негизинде тергөө купуялуулугун сактоо менен кылмыш иши жашыруун грифи менен тергелген. Эми соттун чечимине ылайык, соттук отурумдар ачык болгонуна байланыштуу күбөлөр мамлекет тарабынан коргоого алынат.